КРС боюнча бир сөз кылат элем. Мамлекет органдары бизге элге кызмат кылабы же тескериби? Элибиз деген ЗАГСка сүйүнчү пулга документтерди жыйыштырып барганда тапшырганда деген негизинен туулгандыгы тууралуу күбөлүк, ата энесинин бирөөсүнүн паспорту жана банктан счет керек келет экен да, туурабы? Андан тышкары бирок региондордо барса биз жаңы паспортту атай жасатпадык белек чиптин ичинде адресинен бери ошол ичине камтыйт деп. Региондордо болсо үйдүн справкасынан бери баары бир талап кылып атышат. Жанагы окуй турган эмелери атай энемесичи эмеси жок экен депчи техникасы. Ошол ГРС боюнча жаңы паспортту жасаганда пин менен ичинде адрести анан жарандыкты атайын киргизгени менен региондорго кыдырганда деген ошондой техникасы жок болуп кайра үйлөрүнө жөөрттүрүп справкаларды алып келе деп атыштыр. Ошону жоюш керек. Мен ошону талап кылат элем. Ушул жагдайга көңүл буруп элдин жашоосун жеңилдетиш керек да кайра бюрократия кылып тиги олчойтуп алар документтерге чуркаттырбайт жака бияка. Бул биринчи, экинчи Сокулук районундагы Асылбаш айылында деген 6000 калк жашайт да, ошол элибизде деген 36 гектардык жерде 30 жылдан бери мына мамлекеттик көз карандысыз болгон мамлекет болгонубузга 28 жыл болду. Ошол 36 гектар жерибизде жашаган элде деген бирөөсүндө дагы ген план жасалып үйүнүн документи бүтпөптүр. Бул кандайча? Ген планды жасатыш үчүн 1 000 000 каражат керек деп ошол дотациялык айыл өкмөт бизде андай каражат жок деп өкмөткө УКСКа кайрылдык дейт. Ошол кайрылып бир топ жылдан бери бир да айыл өкмөт ошол маселени чече албай жатат деп жарандарга кайрылып атышат да. Чоң сураныч же кредитке документтерди тапшырса ала албайт экен. Болгону 1 000 000 эле каражат керек экен. Ошону регистрация кылып элдер деген же балдардын кийинчерээк бир каттоого чак биякка документтер сураса бүт эле үйдүн документтерин сурайт да. Инвентаризация нет, целое село официально не зарегистрировано. Это мындай азыркы заманда деген бул нонсенс да. Ошону чечип бериңиздер деп суранат элем. Дагы убакыт бар экен, дагы бир нерсе маселелерди кыскача белгилеп кетет элем. Бишкек Кара Балта жолунда деген ошол жолу салынып баратып кичинекейдеги дүкөндөрдү, карапайым элдердин объектилерин күчкө салып туруп, мыйзам чегинде деп туруп алдырып, а чоң чоң объектилер болсо, мисалы АЗС-тер калып калат туруп, бул кандайча? Мындай несправедливый неоднозначный подход болуп атат деп элдер кайрылып атат. Бирөөнүн дүкөнүн ошол эптеп оокат кылса дүкөндөрдү алдырып атасыңар дейт, чоң чоң ири объектилерди калтырып атасыңар деп. Же тең мамиле кылгыла, же мындай спорный кылдырбагыла деп ошол жактан арыздар түшүп атат. Көңүл буруп коюңуздар, муну Минтранстан суранат элем, и Ашырбек Мадуш сизге да кайрылат элем. Рахмат.